Бездействие үчүн эртең ютубта мен тиешелүү жерге жазам мен. Эмне үчүн ошо мени угроза кылат, милиция чыгып, мына милициялар келди, каматпайбы? Нет. На каком основании мени каматам деп угрожать этет? Каматышты, бизге жол жок. Мен 20 мүнөт ушул жерде отурдум, башкалардын баарына сатат, мага сатпайт. Сен жөн чыгып, жөн кирип кеттиң. Мен бир жакшынакай кирдим магазинге. Чаалап чыгып. Мен бир жакшынакай магазинге кирдим, кирсем, сага сатылбайт, магазинден чык. Шуңа кылабырсең, башта кылат да, балам. Мусулманчылыкка ham to'g'ri kelmaydi. Мусулманчылыкта болсо, өткөндө ушул магазинден интернетте жүрөт, детский питаниядан взрослый питанияга бир корзинка просрочный чыккан, телефонго нападение кылган. Бауыржан. Сотрудниктер келген. Мен уктайм. До сих пор бездействие, эч нерсе болгон эмес. Азыр дагы кирип туруп, мен өзүмө керектүү нерсени алайын деп кирсем, кууп чыгарып атат. Суроо, бул деле сроктору просрочный сатат экен. Сен бул деле келип соода кылбай эле кой да. Менен башкасы кылып атпайбы. Жок, башка, сен башка менен ишиңде. Сен мына, сен өзүң айтып атасың, сроктор просрочный экен. Ана просрочный болсо, сен бияка кирип, булардан соода кылбай эле кой да. Жок, мен кылышым керек. Просрочный болсо, азыр да фиксировать этем. Сага ошол Тартам. керекпи? Керек мага. Мага элим үчүн, мекеним үчүн, жерим үчүн керек. Мен просрочный детский питаниядан взрослый питанияга чейин продукты сатканга мен каршымын. Элди уулап, элди травить эткенге мен каршымын, түшүнүп атасызбы? Эмнеси просрочный экен? Өткөндө видео материалда детский А, азыр детский питаниядан эми баштап. Кара. Азыр карайм мен ошого, сиздер мешать этпеңиздер. Мен Бар. мешать этпейм, мен турам, мен вызов кылдым, мен Хорошо, келдим. хорошо. Сен чакырдың го, мен келдим, эми эмнени каалайсың? Хорошо. Баары продуктылар коркпа дейби. Сиздин уюлдук кол телефонуңуз менен мени видеого алып атасызбы, ала бериңиз. Сен да мени алып атасың да. Мен аламын, мен бул жерден карайын. А сен бизди чакырып атасың. Мынаны.